Эчтеке жеген жокмун деп. Эмне деп айтам силерге, баарыңарга чоң рахмат. Мен абдан Эмне, үндү башкача болуп атышты го. Эми ушундай сюрпризден аябай толкундандым. Чынын айтканда, күткөн эмесмин. Аябай толкунданып, өзүм сүйүнүп атам ичимен. Силерге баарыңарга по отдельности чоң рахмат. Внимание кылып койгон эле кандай сонун болот да кичине мындай. Жөнүңүзчү, силерге эмнени каалайм? Баардык жакшылыктарды каалайм. Оорубагыла, үй бүлөңөр менен эсен болгула. Иштеген ишибизге баарыбызга ийгилик. Ошо дагы бир жолу чоң рахмат. Дайыма эле ушинтип жүрө берели, ушинтип эле дасторкондо чогуу отуруп эле. Биз эки жолу жашап эле. тоскубуз да. Эртең менен кечинде. Мына эртең менен, жана эртең менен келгенден баштап Адилет байке, Сыкыш, Адилеттерге чоң рахмат.